Urmattuu Prezident Mirza, ошол Сиздин жана башка Орто Азиянын президенттеринин, булунда Араб өлкөлөрүнүн падышаларынын, элдеринин катышуусунда саммит өткөн жатат. Ошого биз бул жакшылыктын башаты болсун деп тилейбиз. Урматтуу Президент Мырза, өзүңүзгө белгилүү болгондой, Аслан банкы 50 жыл мурда түзүлгөн, 50 жылдан бери ошол биздин элдердин ортосундагы мындай өз ара кызматташууну, экономикалык жана башка мындай бири бирибизге колдоо көрсөтүү боюнча атайын ошол үчүн түзүлгөн. Урматтуу Президент Мырза, биз ошол Кыргыз Республикасы менен иштешкенге кызматташуубузга басымдык танабыз. Азыркы учурда 75 проекттин тегерегинде 470 миллион долларлык акча каражаттары сатталган. Азыркы учурда мисалы 23 проект ишке ашып жатат, 230 миллион доллар көлөмдөгү проекттер. Эми калгандарын болсо, кудай буйруса, сиз айтып өткөн ушул миссия барган учурда дагы иштер жаткыланат. Урматтуу Президент Мырза, биздин техникалык топтор, ошол Кыргызстандын биздин техникалык топтору буга чейин ошо MCPS деп коет, ошол эки тараптуу мамилелердин келишимдери боюнча анын алкагында проекттерди, керектүү проекттерди алкагында боюнча иштерди жүргүзгөн. Урматтуу Президент Мырза, ошол буюрса мен дагы сиз сыяктуу абдан күтүп атам ушул биздин миссиянын Кыргызстанга барышын. Ал миссиянын иши жумушу ошол Кыргызстанды зыяратка алкагында жаңы проекттерди карап чыгат. Ошондой эле кечигип жаткан проекттерди да карашат, ошонун үстүндө иштешет. Анан эгерде мүмкүн болсо ошол ушул проект кечигип жаткан проекттердин кайсынысы балким жоюлуш керек болот, же болбосо тескерисинче аны тездетишибиз керек болот. Анан өзүңүз билесиз дейт, издеп эл тездетүүнү күтөт, проекттердин тезирээк ишке ашышын күтөт. Ошон үчүн мүмкүн болсо ошол биз бардыгыбыз бардык жумуш аракетибизди жумшап ошол проекттерди тезинен аткарсак жакшы болот. Урматтуу Президент Мырза, ошол кээ бир биздин проекттер процедурасы ишке бүтөйүн деп калды. Процедурасы мисалы жана мендин үйүм долбооруна биз уже процедураны аяктап атабыз. Андан тышкары камбар ата гести куруу боюнча консультативдик иштер бири боюнча биз ушул этаптары жакындап калды. Акыркы этаптарда биз азыркы учурда ошон үчүн мен үмүттөнөм, буюрса ушул элдердин миссиясы Кыргызстанга барган учурда ушул маселелер да ушул проекттер дагы талкууланат. Урматтуу Президент Мырза, биз өзүбүздүн мындай чын жүрөктөн ниетибизди ИБРдин ИБРдин жетекчилигинин ушул Кыргызстандагы проекттер тезирээк ишке ашып кетсе деген биз өзүбүз умтулабыз. Биз ошону өзүбүз абдан каалайбыз. Анан ошол мындай проекттерди ашып аткан болсо ошону тезинен аткарып бүтүп анан жакын жаңы проекттерди ишке ашырып баштаса жаңы проекттерди иштеп дагы жакшы болот. Мүмкүн والبدء بمشاريع جديدة أيضا يستفيد منها إخواننا وأخواتنا في كيرغستان. Рахмат. Сиз жогоруда белгилеп өткөндөй ошо биздин өлкөлөр менен ошо булуңдагы араб өлкөлөрүнүн ортосундагы бүгүнкү биринчи саммит бул эң жакшы окуя болуп жатат. Биз бул үчүн терең кубануу менен ушул жерге келдик. Анткени биздин эки ошо өлкөлөрдүн ортосун маданият жагы, динибиз бир, дилибиз бир жагы байланышып турат. Биз муну илгертеден бери эле эңсеп келгенбиз. Ушул эки чөлкөм бири бири менен катташып турса абдан баягы бири бирибизге саясий жактан болобу, экономикалык кызматташтык жактан болобу жардамы тиет деп ойлочу элек.